Саламатсыңар балдар. Келгенден ба? Силер менен 8-нчи класстын химия предметин эфир аркылуу окуп үйрөнүүнү андан ары уланталык. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазасыңар да болот. Бүгүнкү сабактын темасы оксидтер, оксидтердин классификациясы, химиялык касиеттери. Теманы да жолу айталайын. Оксидтер, оксидтердин классификациясы жана химиялык касиеттери. Бул сабакта силер оксидтер темасындагы терминдерди химиялык тилде туура сүйлөөгө көнүгөсүңөр. Ошондой эле оксидтердин химиялык касиеттерине байкоо жүргүзүп, реакциялардын теңдемелерин түзүүгө үйрөнөсүңөр. Анда эмесе сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй оксидтер темасындагы терминдерди туура сүйлөөгө карата өз алдынча иштөөлөргө көңүл бурала. Силерге мындай тапшырма берилди. Сүйлөмдөрдү толуктагыла. Төмөн жагында кызыл түстөгү сөздөр, формулалар, сандар турат. Силер сүйлөмдүн мазмунун окуп, бул туура келген сөздөрдү ордуна койсоңор. Мазмунуна окуп көңүл бура турган болсок, оксидине туура келүүчү кислотанын калдыгы эмне деп аталат? Мына ордуна коюп көрөлү. Оксидтин формуласын көрүп турасыңар. Анда CO2 деп жазып алабыз. Аталышы көмүртектин 4 валенттүү оксидине туура келүүчү кислотанын калдыгы эмне деп аталат? Албетте, бул карбонат деп тапканды үйрөнгөнбүз. Ал кислота эмне деп аталат? Бул кислота көмүр кислотасы болуп саналат. Ал эми көмүр кислотасынын калдыгы карбонат канча валенттүү экен деген таблицада тапканга көнүккөсүңөр. Анда мынакей валенттүүлүгүн коебуз. Кислота калдыгынын валенттүүлүгү 2ге барабар. Сүйлөмдү дагы бир жолу окуйун. Көмүртектин 4 валенттүү оксидине туура келүүчү кислотанын калдыгы карбонат деп аталат. Ал көмүр кислотасы болуп саналат. Кислота калдыгынын валенттүүлүгү 2ге барабар. Мына ушундай кылып сүйлөмдөрдү түзүүдө негизги терминдерди ордуна коюп туура сүйлөөгө көнүгүшүбүз керек экен. Бул кислота жөнүндө эске салып кетели. Көмүр кислотасы бул газдалган суусундуктар. Бул мисалдар баарыбызга эле белгилүү. Дагы бир сүйлөмдүн мисалын келтирип кетейин. Силер ушундай эле иретте сүйлөмдү толуктаганга аракет кылсаңар. Оксидине туура келүүчү негиздин формуласы деген сөз турат. Чекиттердин ордуна кайсы сөздөрдү коебуз? Анда мына көңүл буралы. Кальций оксидине туура келүүчү негиздин формуласы кальций OH2. А кальций OH2 бул эмне деп аталат? Албетте, бул кальций гидроксиди деп аталат. Бул химиялык аталышы. Ал эми биздин жашообузда, турмушта аталышы бул өчүрүлгөн акиташ болуп саналат. Мына мазмунду окуйлу кайра башынан. Кальций оксидине туура келүүчү негиздин формуласы кальций OH2. Кальций гидроксиди бул өчүрүлгөн акиташ болуп саналат. Бул мисал силердин жашооңордо белгилүү мисалдар болуп саналат. Мисалы, өчүрүлбөгөн акиташ сүрөттөн көңүл бурула ак түстөгү ташты көрүп турасыңар. Бул өчүрүлбөгөн акиташ химиялык аталышы кальций оксиди. Турмуштагы аталышы өчүрүлбөгөн акиташ. Ал эми ага сууну куйсак, кайнап, жылуулукту бөлүп чыгаргандыгын турмушуңарда көрүп жүрсөңөр керек. Ал болсо кальций гидроксиди деп химиялык аталышын атайбыз. Турмушта аталышы өчүрүлгөн акиташ болуп саналат. Экинчи идиштеги сүрөттөргө көңүл бурсаңар болот. Мына ошентип силер менен ушундай терминдерди эске салуу менен кайталап алдык. Ал эми бүгүнкү сабакта дагы бир маанилүү термин менен таанышабыз. Бул индикаторлор. Индикатор деген кислоталардын жана щелочтордун эритмелеринин таасири менен өзүнүн түсүн өзгөртүүчү заттар индикаторда аталат. Силер лабораторияда бир нече индикаторлор менен таанышасыңар. Мисалы, лакмус кагасы сүрөтүнө көңүл бургула. Метила кызгылт сары, метилораж деп аталат. Жана фенолфталеин. Түсүн карагылачы, метил кызгылт сарыныкы кызыл сары түстө болот. Фенолфталеиндики түссүз эритме. Ал эми акыркысы көңүл бургула лакмус эритмеси. Биринчи жана төртүнчү мисалды карагылачы.
лакмус кагасы жана лакмус эртмеси деп аталат. Бул экөө тең бирле индикатор. Бирок булардын таасири кандай таасир эте тургандыгын алдыда мисалдардан карайбыз. Келгиле анда ушул индикаторлор кислотанын кычкыл чөйрөсүндө жана негиздердин шылыштуу чөйрөсүндө кантип өңүн өзгөртөт? Байкоо жүргүзүп, өзүңөргө белгилеп отурсаңар болот. Мен биринчи индикаторлорду берейин. Биринчи силер көрүп турган метил кызыл сары, метил оранж өңүн карагыла. Бул индикатордун өзүнүн түсү. Экинчи индикатор лакмус өңүн карагыла. Үчүнчү индикатор фенолфталеин өңүн карагыла, бул түссүз. Индикаторлордун түстөрүн эстеп калдыңарбы? Анда азыр ушул индикаторлорду кислотанын, тагыраак айтканда кычкыл чөйрөгө таасирин байкайбыз. Мына азыр биринчи метил кызыл сарыны кислотанын чөйрөсүнө тамчылатала. Кандай түскө өттү? Эстеп калсаңар болот же жазып отурсаңар да болот. Демек кычкыл чөйрөдө же кислотага таасир эткенде кызыл түскө өтөт экен. Андан кийин лакмус. Лакмусту дагы кычкыл чөйрөгө тамчылатса кызыл түскө өтөт. Ал эми фенолфталеиндин түссүз эртмеси түссүз бойдон калат. Эсиңерге сактап калгыла, демек кычкыл чөйрөдө метил кызыл сары менен лакмус өңүн өзгөрттү. Азыр негиздердин эртмесинде же болбосо шылыштуу чөйрөдө бул индикаторлор кандай түскө өзгөртөрүн байкайлы. Негиздерде метил кызыл сары сары түскө өтөт. Лакмустуку көк түскө өтөт. Фенолфталеинки маленан кандай түскө өтөт? Эми жыйынтыктайлы. Эң биринчи окшоштугун салыштыргыла. Окшоштугун байкасаңар, лакмустун эртмеси кычкыл чөйрөдө дагы, шылыштуу чөйрөдө дагы өңүн өзгөртөт экен. Кычкыл чөйрөдө кызыл, шылыштуу чөйрөдө көк. Демек бул индикатор эки чөйрөнү тең аныктоого колдонулгандыктан универсалдык индикатор деп аталат. Мындан аркы сабактын жүрүшүндө лакмус эртмеси эки чөйрөгө тең колдонулат. Мына ушуну өзгөчөлөнтүп жазып, белгилеп эсиңерге сактап алсаңар болот. Ал эми фенолфталеинди каралачы, анын өңү түссүз. Кычкыл чөйрөдө өңүн өзгөртпөйт. Ал шылыштуу чөйрөдө гана маленанын түсүндөй түскө өтөт экен. Ошондуктан жыйынтык чыгарсаңар болот. Фенолфталеин менен шылыштуу чөйрөнү гана, тагыраак айтканда негиздерди гана аныктап үйрөнөткөнбүз. Ал эми метил кызыл сары лакмус сыяктуу кызыл түскөгө өзгөргөндүктөн алар кычкыл чөйрөнү же кислоталарды аныктоодо колдонулат. Бул түшүнгөнүңөрдү дептериңерге чийип, таблица түрүндө болобу өзүңөргө ыңгайлаштырып жазып алсаңар болот. Анда ушул индикаторлордун таасирин шылыштуу чөйрөдө кандай өзгөрөрүн карайлы. Мына бул сүрөттө силер фенолфталеиндин маленан түсүндө өтөрүн сүрөттөн көрүп турасыңар. Мен силерге белгилүү тажрыйбаны сунуштайын. Силер тажрыйбада көрүп турасыңар, кальцит наксине суу куюлду, кайнап жылуулукту бөлүп чыгарат. Бул тажрыйба белгилүү силерге. Ага фенолфталеинди 1-2-3 тамчылатсак жетиштүү болот. Өңүн салыштыргыла сүрөттөгү менен. Демек бул шылыштуу чөйрө экендигин көрүп турасыңар. Белгиле теңдемесин түзөлү. Кальцидин оксиди. Бул өчүрүлбөгөн акиташ. Формуласы кальций О. Ага сууну тамчылаттык H2O'ну. Реакциянын натыйжасында негиз алынат. Кальций OH2 жолу деп окулат. Атаганда кальцийдин гидроксиди деп атаганбыз. Бул теңдеме суунун касиеттеринде өткөнбүз. Формуланы түзгөндө үйрөнгөнбүз. Өткөн сабакты эске салып кайталап койсоңор болот. Эң негизгиси силер бүгүнкү сабакта бул шылыштуу чөйрөнү көрсөткөн эртме экендигин көрө алдыңар. Анда бул тажрыйбага көңүл буралы. Эки колбаны көрүп турасыңар. Экөөнүн тең эртмеси түссүз эртме. Бул эртме натрийдин гидроксиди. Формуласы натрий OH. Демек бул негиз. Анда буга кайсы индикаторлор колдонулат? Негиз болсо албетте чөйрөсү шылыштуу болот. Ошондуктан тандала турган индикатор фенолфталеин жана анын ордуна дагы колдонулуп турган индикатор бар. Бул индикатор фенолфталеин жана тимолфталеин болуп саналат. Мына азыр шылыштуу эртмеси алынды. Биринчи эртмеге фенолфталеин, экинчи эртмеге тимолфталеин тамчылатылды. Экөө тең шылыштуу чөйрөнү аныктай турган индикаторлор.
Азыр эртмеге кургак муз салынат. Формуласы CO2. Анда бир аз убакыт өткөндөн кийин байкасаңар өңү түстөнө баштайт. Эмне үчүн? Анткени бул жерде кислоталык оксидке негизди куйдук. Жыйынтыгында туз жана суу алынды. Ошондуктан чөйрө шылыштуу чөйрөдөн нейтралдуу чөйрөгө өтүп кеткендиктен бул учурда түз түстөнөт. Белгилүү анда кеңнемесин сөйлө. Кислоталык оксид кургак муз формуласы CO2. Ал эми негиз натрий OH. Жыйынтыгын карасаңар натрийден карбонаты туз алынды жана суу бөлүнүп чыкты. Жыйынтыгында туз менен суу нейтралдуу чөйрөнү көрсөткөндүктөн эритменин өңү түстөнүп кетти. Бул теңнемени өзүңөр үчүн жазып, бул жерде эмне үчүн туз пайда болуп жаткандыгын, формуласын кантип түзгөндүгүн өткөн сабактардагы мисалдардан кайталап койсоңор болот. Белгилүү анда азыр кычкыл чөйрөнү карайлы. Жогоруда биз шылыштуу чөйрөнү караганбыз. Кычкыл чөйрөгө индикатордун таасири катарында мен лакмус эритмесин алдым. Лакмус эритмеси кандай түскө өзгөрдү эле? Жогорудагы мисалды эстесеңер болот. Дептериңерден карап, албетте ал кызыл түскө өзгөрүш керек. Ушундай түстүн пайда болгондугун азыр астыдагы тажрыйбадан көрөлүк. Анда азыр бул тажрыйбага көңүл буралы. Тажрыйба үчүн фосфор алынды, лакмустун эритмеси алынды жана суу алынды. Силер бул тажрыйба менен өткөн сабактарда таанышкансыңар. Мисал катарында фосфордун кычкыл тектеги күйүп, фосфордун 5 валенттүү оксиди алына тургандыгын көргөнсүңөр. Ушул тажрыйбаны эле кайра кайталап көрөбүз, бирок бул жерде айырмасы лакмус эритмесин сууга тамчылатып даярдап коебуз. Бул эритмеге фосфордун 5 валенттүү оксиди жиберилет. Лакмустун өзүнүн эритмесинин түзү кандай экендигин азыр көрүп турасыңар. Суунун чөйрөсү нейтралдуу болгондуктан көрүндөрбү лакмустун эритмесинин өңү өзгөргөн жок. Анда азыр фосфордун кызыл түстөгү фосфорду алып темир кашыкчага салып, бир аз ысытып, реакция башталгандан кийин пайда болуп жаткан фосфордун 5 валенттүү оксидин колбага алып келебиз. Фосфордун 5 валенттүү оксидинин өзгөчөлүгү сууда жакшы эрийт. Ошондуктан ал суу менен реакция кирип кислотаны пайда кылган учурда лакмустун эритмесинин өңү кызыл түскө өтөт. Мына ушундан биз кислотанын алынгандыгына жыйынтык чыгара алабыз. Анда мынакей силер көрүп турган бул фосфор кычкыл текте күйүүсүн улантып жатат. Фосфордун 5 валенттүү оксиди алына баштады. Бул көздү уялткан ак түтүн. Мына азыр сууга салып, оозун тыкыс жаап коет. Бир нече убакыттан кийин эритменин өңүн кызыл түскө өткөндүгүн, сүрөттөгүдөй болгон өңгө өзгөрө тургандыгын байкайсыңар. Тажрыйба бир нече убакытка чейин убакытты талап кылат. Ошондуктан азыр биз реакциянын теңнемесин жаза берели. Теңнемеге көңүл бурсаңар. Реакцияга чейин фосфордун 5 валенттүү оксид алынды. Анын формуласы P2O5 деп жазылат. Сууга кошулуп жаткандыктан формулада H2O деп жазып алдык. Ал эми реакциянын натыйжасында H3PO4 же фосфор кислотасы алынат. Эмне үчүн бул оксидке бул кислота туура келе тургандыгы жөнүндө өткөн сабактарда көнүгүүлөрдү иштегенсиңер. Аларды силер кайталап оксидтин дагы кислотанын да формуласын түзүп койсоңор болот. Теңнемени теңдеп 2-3 деген коэффициенттерди коебуз. Биз мына теңнемесин түзүп койдук. Азыр тажрыйбага көңүл бурала. Жогорудагы лакмустун эритмесинин өңү кандай түстө эле? Азыр кандай түскө өтүп жаткандыгын байкагыла. Дагы бир нече убакыттан кийин көк түстөн жок болуп, толугу менен кызыл түскө өткөндүгүн көрөсүңөр. Демек бул орто фосфор кислотасы. Мына балдар, силер менен оксидтердин жогорудагы алыныштарын карап өттүк. Азыр болсо алардын химиялык касиеттерин карайлы. Оксидтердин азыр кислоталык оксидтерин карайбыз. Кислоталык оксидтер суу менен реакция киргенде кислотаны, негиздер менен реакция киргенде тузду жана сууну пайда кылат, ал эми негиздик оксидтер менен реакция киргенде тузду гана пайда кылат. Мисалдарды салыштыргыла, окшоштугун жана айырмачылыгын. Байкасаңар, кислоталык оксидтер негиз менен киргенде туз жана сууну пайда кылса, ал эми негиздик оксид менен тузду гана пайда кылат, сууну пайда кылбайт. Эмне үчүн? Формулада анализдеп карап койсоңор болот. Мен азыр кислоталык оксидтерди гана айттым. Азыр келгиле негиздик оксидтерди карайлы. Балдар, кислоталык оксид менен негиздик оксидтин карама-каршылыгын жөнөкөй мисалдар менен салыштырсаңар да болот. Мисалы, күн менен түн,
же ак менен кара деген сыяктуу карама-каршылыктар бул жерде да байкалат. Мисалы, кислоталык оксид суу менен реакция киргенде кислота алынса, а негиздик оксид суу менен реакция киргенде ага карама-каршы зат негиз алынат. Ал эми тескерисинче негиздик оксид кислота менен реакция кирсе деле туз сууну пайда кылат. Бул окшоштугу. Бирок эсиңерде болсун, негиздик оксид негиз менен реакцияга кирбейт. Же болбосо, кислоталык оксид кислота менен реакцияга кирбейт. Бул физикадагы оң заряд менен оң заряд же терс заряд менен терс заряд деген сыяктуу түшүнүк менен салыштырып карап көрсөк да болот. Ал эми акыркы мисалын карасаңар, жогорудагы эле окшош негиздик оксид кислоталык оксид менен реакцияга кирет. Бул шаблондорду өзүңөр үчүн жазып, белгилеп койсоңор болот. Мына ушулардын негизинде алардын теңдемесин түзгөндү үйрөнөлүк. Азыр мен силерге бир мисалды кетирейин. Кислоталык оксидтердин мисалын карайлы. Кислоталык оксид суу менен реакцияга киргенде кислота алынат дедик. Биз жогорудагы тажрыйбада фосфордун 5 валенттүү оксиди суу менен реакцияга кирип, орто фосфор кислотасын алгандыгын көрдүк. Ал эми бардык эле оксидтер ушундай сууда эрийби? Албетте бул суроого ойлонушубуз керек. Анткени фосфордун 5 валенттүү оксидинин өзгөчөлүгү сууну соруп алууга жөндөмдүү экен. Башкача айтканда сууда жакшы эрип, H3PO4 деген фосфор кислотасын пайда кылды. Ал эми силициум О2 болсо, бул силер элестеткиле, бул сууда эрибейт. Эмне үчүн? Анткени ал кум сууда эрибейт экен деген силер турмушуңарда билесиңер. Ошондуктан бул айтылып аткан жалпы касиеттер болуп саналат. Дайым эле оксидтердин бардыгы сууда эрийт деп жыйынтык чыгарбашыбыз керек экен. Ушундай эле ретте дагы бир мисалды карайлы. Кислоталык оксидтер негиздер менен реакция кирет дедик. Мисалы, катуу кургак музду щелочко салганда туз жана суу пайда болуп, өңү түз үстөнүп кеткен тажрыйбаны алдыда көрдүңөр. Ушундай эле теңдемени теңдеп коебуз. Кийинки акыркы мисалды карайлы. Кислоталык оксидтер негиздик оксидтер менен реакция киргенде туз пайда болорун карадык. Азыр кислоталык оксидтерди карадык. Келгиле эми негиздик оксидтердин касиеттерин карайлы. Негиздик оксидтер суу менен реакция киргенде негиз алынат экен деген тажрыйбадан көрдүңөр. Мисалы, кальцийдин гидроксидин алынышын карадык. Ушундай эле негиздик оксидтер кислота менен реакция киргенде туз жана суу пайда болот. Келгиле, бул мисалды чогуу карайлы. Негиздик оксид металлдардын оксиди. Мисал катарында калий-2О жаздым. А кислоталардын бир нече түрү менен таанышкансыңар. Мисал катарында мен H3PO4 алдым. Жыйынтыгында кайсыл туз алынат? Ойлонуп көргүлө. Бул жерде кислота калдыгы фосфат, металл калий, анда туз калийдин фосфаты. Жыйынтыгында суу бөлүнүп чыгат. Теңдемени теңдеш үчүн реакцияга чейинки калий 2 атом, реакциядан 3 атом, 3 бул таксан теңелбейт, ошондуктан 2 деген коэффициентти коюп, 6 кылып, андан кийин реакцияга чейинки 6 бересиңер. Ушундай иретте суутекти да теңдейсиңер. 3 2 көбөйтсөк 6, реакциядан кийин дагы 6. Бардык кычкыл тек атомдордун аягында санап коесуңар. Келгиле балдар, силер үйгө тапшырма катарында ушул мисалды дагы улантып жазсаңар болот. Бир нече негиздик оксидтер бар. Бир нече кислоталар бар. Өткөн сабакта таанышкан бул мисалдардын өзүн жардамы менен ушундай эле теңдемелерди түзүп, коэффициенттерди коюп жана туздардын аталышын атоо менен бир нече мисалдарды жазсаңар болот. Бул силер үчүн үй тапшырма болсун. Андан ары уланталы негиздик оксид кислоталык оксид менен реакция кергенде туз алынат. Бул мисал жогоруда каралды, азырда кайталап жазып жатам. Болгону эле орду алмашкан. Биринчи кислоталык, экинчи негиздик оксид. Мына ошентип силер менен химиялык касиеттердин баардыгын карап чыктык. Азыр болсо бул мисалга көңүл бурала. Бул жерде амфотерттик оксидтер деп жазылып турат. Себеби бир эле оксид, мисалы цинктин оксиди, цинко негиздик дагы кислоталык да болуп саналат. Ошондуктан алар кош касиетке ээ болгондуктан амфотерттик деп аталат. Биринчи учурда карасаңар цинктин хлориди туз алынды, цинк хлореки. А экинчи учурда карасаңар натрийдин цинк аталынды. Айырмасы цинктин хлоридинде цинк металл катарында, а натрийдин цинк атында цинк металл эмес катарында эсептелинет. Оксидтер болсо амфотерттик оксидтер деп аталат. Ушул сыяктуу таблицадан бир нече оксидтер менен таанышып коелу. Мезгилдик таблицага көңүл бурсаңар 5-чи элемент бордон 85-чи элемент астатка чейин диагонал сызыгын жүргүзөлү. Диагонал сызыктын төмөн жагында металлдар жайгашкан. Ал эми диагоналдын жогору жагында негизги топчосунда металл эместер жайгашкан, жардамчы топчосунда, тагыраак айтканда көк түстө
Бул жардамчы топчолордун бардыгы металлдар болуп жагашат. Ал эми ушул диагоналга жакын жагашкан элементтер кош касиетке металлдык дагы, металл эместик дагы касиетти алып жүрөт. Мисалы, силер көрүп турган бериллий 4-чү катарда турат, алюминий 3-чү катарда турат жана цинк. Азыр бул элементтердин оксидтерин жазганда негизин дагы кислотасында жазышыбыз керек анда. Мисалы, цинк О бул оксид. Ага туура келүүчү негиз цинк OH2. А кислотасын кантип жазабыз? Эрежени эске алгыла. Кислоталарда дайыма суутектин атомы биринчи турат. Ошондуктан суутекти санайбыз. Бул жерде кашан сыртында 2 деген индекс суутектин санын көрсөтөт. Анда H2 деп жазабыз. Андан кийин металл эмес цинк жазылат. Аягында кычкылтек жазылат. Кычкылтекти санагыла сыртында 2 деген индекс O2 деп жазылат. Муну азыр кислотасын жазып алдык. Анда окуюн H2 цинк O2. Кислота калдыгы цинк O2. Бул цинк кат деп аталат. Эсиңерде болсун, цинк кат деп аталат. Ал эквиваленттүү, анткени суутектин атом саны 2. Ушундай иретте силер калганында жасасыңар, бериллий деген мисалы ушундай эле эквивалент болгондуктан окшош эле жазылат. Бериллий OH2, кислотасы H2 бериллий O2. Акыркысын карагыла алюминий. Алюминий 3 валенттүү. Анда эске аласыңар, OH'нун сыртына 3'tü коебуз, а кислотасын жазганда H3 алюминий O3 деп жазабыз. Кислота калдыгы алюминат, ал 3 валенттүү. Эсиңерге сактап алдыңарбы? Анда келгиле. Оксидтердин жалпы классификациясын жыйынтыктайлы. Жалпысынан алар экиге бөлүнөт. Туз пайда кылуучулар жана туз пайда кылбоочулар. Туз пайда кылбоочуларга ис газы CO, азоттун бир валенттүү оксиди N2O кирет. Тагыраак айтсак, буларга кислоталар туура келбейт. Ошондуктан алардын туздары болбойт. Ал эми туз пайда кылуучулар 3'kө бөлүнөт экен: негиздик оксид, кислоталык оксид жана амфотердик оксид. Айырмасын карап койгула, негиздик оксидтер металлдардын оксидтери же валенттүүлүктөрү 1-3'кө чейин гана болот. Кислоталык оксидтер металл эместердин оксидтери валенттүүлүгү 4-7'ге чейин болот. Ал эми амфотердик оксидтер кош касиеттүү болот экен. Алар кислоталык дагы, негиздик дагы касиетти алып жүргөндүктөн булар амфотердик оксидтер деп аталат экен. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Биз силер менен 2 сабактан бери оксидтер жөнүндө маалымат алдык. Жалпысынан оксидтер 3 топко бөлүнөт экен: негиздик, кислоталык, амфотердик. Негиздик оксидтерге негиздер туура келет. Кислоталык оксидтерге кислоталар туура келет. Ал эми амфотердик оксидтерге кислота дагы, негиз дагы туура келет. Анда эмесе балдар, бүгүнкү силерге бөлүнгөн убакыт үчүн менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.